желмогуз уулу сарыбайдын окуясы жедигерге кан болгон кара дөө калайык калкка карайгылды какчарган калыстык мамиле жасап акыл менен журт башкарып найза сайганга маш жүрөгү курч бир кылкаа азамат боз балдарды топтоп жигит күтүп үкү аяктуу тулпарлардан кермеге байлатып чыканактап уйкалбай чырым тынчалбай тынч албай өзү бийлеген кандыктын чек арасын ар жети күндө кыдырып чыкчу экен кокустан түмөндөгөн кол келип төбөбүздөн басып өзөндүн суусун бурар деп камсыз жатсак ушинтиип бизди кудай урар деп санасы тынбай жигиттерин ээрчитип бул жолу да чалгынга чыкты аюу атып бугу менен марал кубалап мергенчиликтин кызыгына батышып байкоосуздан эл көрбөстүн мекин талаасына туш болушту башта бул жерге биздин элден бастырып барганы болбоптур мурдагы өткөн бабалар алмамбет чубак эрманас бул жерде болгондо кийинки укум тукумдарыбыз байкоосуздан келип калса бир мүшкүлгө чалынып бир балайга кабылбасын деген ой менен үйдөй болгон таштын бетин оюп барса келбес болсун деп ат коюшкан экен жолу татаал барган жан адам соок кайтпаган ошо жердин ээси желмогоз уулу сарыбай экен ала жердеген алышып адам жеңбеген қанқор манас деген ер чыгып Қақанды карап оғатып атыптыр деп илгерки бир өткөндөрдү угуп кек санап сарыбай капырың ат көтөрбөс алтты жыйып албан түрлүү калкты жыйып эр манастын тукумун куурдактай туздап куурусам деп түптөнүп калган чынарын түбү суурсам деп кереге угун кыйратып келин кызын ыйлатып таластын жерін бастам деп қырғызға қырғын салсам деп дөө сарыбай илгерки өткөн ата бабаларынын кегин кууп атайы қастарын тигип қалған екен. найза сайса тешпеген мылтык атса өтпөгөн шилтесе кылыч кеспеген чокко салса күйбөгөн серге салса ақпаған сарыбайдын балбандыгы эрдиги ашынып кабылганын оргудай азыраак кыргыз эли эмес алам журтун соргудай күч кубатка толуп турган кез экен эриккенде кайгуулга чыгып жол чалып ууга чыгып жүргөн сарыбай бул жолу адатынча жер кыдырып чарчаганда чоң кайкыга келип атына чидер салып кое берип өзү жети күнү катары менен уктап акыркы күнү ойгонуп жаңыдан аттанып жатканда кара дөө үстүнөн чыкты мурдатан сарыбайдын дайынын угуп жүргөн кара дөөнүн каары бетине айланып өрттөй көзү жайнап кан ичмеси кармап астындагы кыл күрөңгө бой-сол камчы бой уруп манаста бұран чакырып алыстан качырып сала берди найзасын колуна алып жекей боз тонун кийип желмаянын мингиче алапайын таба албай аңтаңдаган сарыбайдын башын кесип алсам деп жол үстүнө сүйрөтүп даңғыттарға жарсам деп өлүмдөн кайрат тартпаган өткүр кара қабырғаның кашы деп қақ чүрөктүн башы деп өлөр жері ушу деп унгусу болот учу курч сыр найза менен сайып өттү Тодой болгон сарыбайға урган найза өтпей бырын чырын шығып бөлүнүп жатып қалды найза бытжыт болгондо да ай балтаны қолға алып қарады дө ыкчамдыгын көргөзүп башка көзгө тынбай салып салып жиберди эле чокмор тийген жерлерден башынан жылдыздай болып оттун учкундары ұшып жатты сайды чапты деп кенеген да жок чын эле эр манастын тукумун курут дегени да эп екен ал күнү эки балбан бирин бири ала албай кызыл күгүмдө урушун токтотуп эки бөлүнүштү өзүнүн чама чаркын сезген сарыбайдын эпсиз баатырлыгын баамдаган кара дөө жанындагы боз балага кайрылды боз бала сарыбай балбан экен деп эми качып кеткеним дурус болбой турат Атқа жеңіл тайғачақ алысқа жолға чыкканда өзгөлөрдөн өтө сак камбылдыгыңды артык көрүп өзүңдү ишенип жаныма жан жигит кылып алып жүргөн азаматтын бири элең карыя бакай бабама гүлчоро менен семетей каралды эки агама айт айчүрөктөй жеңеме айт акылманга айт карыга айт бүткүл журттун баарына айт өзүң көрдүң канчалык найза урсам да айбалта менен чабышып чокмор менен салышсам да бир кебелип койбоду бу капыр сарыбай балбандыгыңа баатырлыгыңа карабай колуна тийсең боору ооруй турган түрү жок жөн эле тирүүлөй жутуп койчудай чымындай жанын аябай өлөр тирилерине карабай кара дөө айгайды артык салышып карсылдашып чабышып кармашып калды деп айт шайколдогон гүлчөрө абаң кабарыңды угар менен айгайын артык салып кара дөөдөй байкуш инисин душмандын темир торунан жан алгычтын колунан сарыбайдай желмогуздан эптеп куткарып алсын деп қарады дөө кан какшап калды де айланайын боз бала эңкейип кетсем ээрим жок эч болбосо эжемден туулган жээним жок же арманымды айтып даттана турган тағам жоқ. семетей сейтек гүлчөрө аман болсын деп құдайдан үч мал тилегеним ошолордун аманчылыгы эптеп элге эртерээк жетип кабар кыл жер чалып жүргөнүнө караганда бул капырдын ойлогон ою жакшы эмес бейпил жаткан элди жөн койбой бир балекетти баштап кыргызга кол салсам деген кейпи бар жеке боз тонун кийгизип жел жетпести мингизип кең колдо жаткан төрөңө боз баланы жиберип сарыбай менен кармашып ажалым жетсе өлөм деп кара жан жөкөр жигиттери менен калды кара баатыр беттешкенден кайра тартпаган Ажал өлүмдөн коркпогон жо дегенде бүлүнгөн семетей менен гүлчоронун астына салса ак жолу көп жандан ысык көрөрү катуу мүшкүл жоо келсе кармаштан кайра тартпаган бекем ишенген мыкты азаматтарынын бири жүзүн көрүп кеткен кабылан манас эрс ыргак алмамбет менен эр чубактын арбағына жалынып асы өгүздүн терисинен өзөгүнө кердирип төрт эркечтин терисин шыкап жатып өрдүрүп көркөмдөп жасаткан кара жаак булдурсун менен алдындагы кыл күрөңдү жамбашка тартып жиберди камчы жеген кыл күрөң тулпарлык сынын көргөзүп булуттай учуп зыркырап туягы тийген кара жер туш тушунан бөлүнүп куланча кулак жапырып куюндай жерди сапырып жаадай учуп жөнөдү желмаянды чуратып жоо жарагын шайма шай кылып тагынган энтер жез белек сыяктуу нечен алптардын башын жуткан сарыбай эми басташарга жан калбай калганда качырып келаткан кара дөөнү чымынча көрбөй атматы менен соруп жиберчүдөй болуп алдын тосо чыкты баткалчанын ойынан жан жүрбөстүн жегінен качырып найза сайышып чоң жаңжалды салышкан кара дөө менен сарыбай жети күн тынбай былчылдашып урушту найза менен малышып найза сынып андан айла болбосо кылыч менен чабышып кылыч кетсе быркырап айбалта менен салышып өлбөгөн жерде калышты тийген жери тим калбай куйкаланып кетсин деп куп ажалы жетсин деп алтымыш күнү ажыдардын уусуна чыдаган шилтеген жерден кан жайган айбалта менен карадөө батыр баатыр сарыбайды карсылдатып сабап керделі эле айбалта быркырап сынып сабы колдо калды айбалтанын мизи жонун тирип тилип жибергенде жаны ачынган сарыбай ого бетер күчөдү жаадай учуп келаткан кыл күрөңдү жакындай түшкөндө камчы менен маңдайга тартып жиберди жалт бурулган аттын үстүнөн кара дөөнүн буту тайып кайра оңолуп эрге отурганча үйдөй болгон чоюнбаш менен кактаалынын кечирине кош колдоп туруп уруп калды бели үзүлгөн кыл күрөң алыс ұзай албай төрт аягын тарбалаңдатып барып бүк түшүп үстүндөгү кара дөө башынан алыс кетти чоюн баш тийген кара дөөнүн ичи оттой ысып денеси бошоп көзү коюлуп сүзүлүп атынан айрылып жөө калып бу куу жалган дүйнөдөгү баштан өткөндөрү көз ирмемдин ичинде көз алдынан өтүп ажыратып аларга шай колдогон гүлчоро өткөрө өкүм жал сейтек жок кара алды кылган кадимки кыргыз эли жок сарыбайдын кандуу чеңгелинен кутулуп качып кетерге эч бир айла жок заматтын ортосунда заманасы куурулуп ажал өлүмдү ойлогондо башы айланып кускусу қыс келіп, өзін қармап тоқтата албай шайы ооп көмкөрөсүнөн кулады кез болгонун қайсап қанын ичкенди адат кылып алған сарыбай көргөн жандын азат бойын дүркіретіп, көк арстандай күркүрөгөн бойынша қара дөөгө жетті. желмаяндан шапа шупа түшө калып сүбесін жарып кара қанынан канынан қымыздан кымыздан бетер ууртап ууртап жіберді. Адамның қанына ыксыраган сарыбай кара дөөнү жайлағанына эрдемсинип каызданып күпүлдөп үзөңгүнү чирене тээп ополтоодой болуп дардайып турду мындан ары атагымды уккандар чымындай жандан түңүлсүн атам желмогуз көзү өтөрдө балбандыгың баатырлыгың өзгөчө сенин алдыңа чыгып бийлик талашкан адам болбойт жер үстүндөгү барлық бийликтин ээси жалгыз өзүң болосуң деп айткан кеби бар эле эми кан манастын элине кандуу кыргын салайын чочоңдогон чоросунун кабыргасын сөгүп мыкты деген улуу сейтегинин токсон жаны болсо да кармап канын төгөйүн калкына карантүн түшүрүп катын кыздарын олжолоп алтын күмүш зээрин ар түркүн дүнүйө мүлкүн мол алып жаманын коюп узун алып жубанын таштап кызын алып олжого батайын кыргыз тургай оолуксам кытай журтун чабамын кыжырыма тийип карыма катылса кызылбаш элин талаймын таалайым ашып ташып балбандығым ердігім бойыма батпай тұрғанда, Атақдан қымы даңкымы бір дүңгір өтейін деп Ченемсіз. дүйнө көз алдына тартылып нысабы кетип бұзылып, нечен эр башын жүтчу кандуу -жү, кармашты көксөп тұрды. төөлөрдөн союп той нечен ал дөөлөрүн журт башкарган төрөлөрүн чогултуп жедигерди башкарган кара дөөсүн кайса оозунан түшүрбөй арам оюн иш жүзүнө ашырсам деп эки көзү төрт болуп даярдыгын көрө баштады күндөп түндөп жол жүрүп менген атын кара терге түшүргөн боз бала кең таласка жетип жылгындуу кең колдун оюндагы төрткүлдүн төмөн жагындагы төрөнүн тиккен багына жетип жетпей айкырыкты салып заң кылдап кое берди таласты күтіп жер қылған арғы менен қырғызды, эби менен эл қылған. қараңғыда жол жүрсөк абыландай жойлығын айланайын Семетеева. аба шай колдогон гүлчоро иним сейтек акылга бақаева барса келбестин чөлүнөн каса батуусун калкылдатып төөгө минип найза кармаган салмагынан жер майышкан желме улу сарыбай деген бир шумдукту көрдүм ажалы жоктор кутулду ажалдуулар тутулду айбаты күйгөн чок экен жумору баштуу адамда мындай адам жок экен эртерээк жетип жанына караан болуп бербесек кара дөбө баатырдан айрылғаны айрылганы калдык сарыбайдай кан төккүргө даярданып барбасак тирүү болсо қарады бир болушуп калбасак азатты тозок мүшкүлдөн ажыратып албасак өлүү болсо карады өлішіп өшін албасақ, болбой қалды» деп көргөн білгендерін какылдап қақшап айтып элди дүрбөтүп жиберди э балдар менин сөзүмө құлақ салгыла деп бакай карыя сөзүн баштады бул кече айкөлүң манас барында болгон иш эле Атанардың карындашы қарлыға жан жүрбөстүн белинен ары ашқанда мунарык деген көз мелжиген чөлдү мекендеген элдин каны жарман манаска турмушка чыккан экен желпиниште жашаган эл нече мыктыларын кор кылып элин талап алғанда, өндүрүн бузуп кан кылып кыйла иренин жай кылып кыйрын бузуп жапаны башка салды деп жергемді өрттөп басып алды деп алты күлүк ат менен жездеңерден манаска кабар келди ал кезде ажыбай кыргыл чалың бар кыраандардын баары бар Алманбет чубак сырғақ баары бар кабар келер менен токтоосуз аттандык жар манаска кошулуп жездесине болушып, жети күн кыргын болду эле чеп коргону урады эле басмачы канкор желмогоз кан манастан сулады эле жоокерлери туш чилдей тарап мыктымын деген кыйла эрени жер кучактап жыгылган колго түшүп калганын олжо кылып ар кайсы кандар бөлүп бөлүп кеткен болучу желмогозду сойду деп өлүм кылып койду деп атаңар манастын ааламга кеткен атагы эми кайрадан башталган тура чатагы сарыбай ошондо жети жашта кези экен бакай аба туйгун манас көкжалдын тукуму бар деп угуп кең таласта жайгашкан каласы бар деп угуп айкөл манас баатырдын баласы бар деп угуп аскер жыйнап кол курап кастарын тигип атайы сарыбай кун қуалап келіптір, кастасса кыргын кылууга қамманастың тұқымын, Қалтырбай барын қыруға қайраттанып чамынып жинап сансыз қол алып темір арқан тор алып чоң шатақты қылам деп айқырып тұрған Сарыбайдың жанына жан чыдап тұралғыз, деп боз бала айтып айтып Ә, балдар ұламадан ұласам, білгіштерден сұрасам. ошондо жетім қалған сарыбай ажайып сыйкыр оқып тұр эми жетилип күчкө толуп өч алар чагы болгон тура анда иш чатак экен балдар деп алдыда чоң кыргын болорун алдын ала сезип маанайы басыла түшкөн бакай карыя семетей менен гүлчорого кайрылды бакай ата сарыбай баатыр екен деп аргын кыргыз уюткулуу журтту калкты кантип берели баскынчы менен кулжуңдашып көрөлү ажал жетсе өлөлү Өзгелген келген душманга өпкө жарып өттөгі айқырық салып найза уруп кармаш кылып көрөлү жаратканыбыз жар болуп адиледитишти колдосо желигип келген капырга жетип жобун айтарбыз баатырлыгын көрөрбүз башка түшсө бир мүшкүл жазылганын көрөрбүз каза жетсе капырдан кайран жанды берербиз беренде өлгөн кан да өлгөн жеткен жан өлгөн кулжуңдаган кутургур менен жеке согуш саламын чамам келсе бөктөрүп атынан оодара тартып аламын чарқым келсе душманды чалкасынан саламын ок өтпөстү жамынган гүлчөр ошинтип каарланып бакырып көк жолборстой жулунуп турду о бакай алтын баш аман барында кыргынды кымбат салалы сарыбайдай доңуз менен кырылышып калалы суук барды ұққанда, жоо бөрүсү ерендер батыр сейтек күлчоро чыдамдары кетип аргын менің ғырғыздан алты түмен қол құрап жүверді. жоокерлер таластың ичине топтолгондо ат туяғынан ұчқан топыра ғасманға ұшып, күндің көзі көрінбей қалды. ог өтпөс тонду жамынган гүлчоро каарданып түмөн жокердің астында заңкылдап кыйкырып жоого каршы үндеп тұрды куйкаланып кутургур сарыбай кыргызга кастарын тигип камын жеп қол салғаны жүрөт деп мұрда да ұққан кимден уккан басып кирген канкорго каратып туруп елді элди кантип берели коркуп үркүп жалтанбай жоонун жолун баатырлар ажал жетсе айла жоқ эл четинде өлөлү мылтығатып атып жаа тартып сақтап сактап аттан аттангыла баатырлар Алсыздың бары күйүнүп берендердің барысы ок өтпөс тонду кийинип жоо жарагын жайланып оңғысы болот найзаны көкөлөтө колго алып ар биринин жанында кылычтары жаркылдап каз катар болгон жокерлер аттанып қалышты. жазбай аткан мергендері өзүнчө найза саяр ыктусу айбалта чабаар мыктысы жоонун айласын билчү берени өз өзүнчө бөлүнүп бир адамдын керт башы миң кишидей көрүнүп жезна үнү бакылдап керне үнү б кулак тундуруп аманат жанын кылга байлап таштаған берендер туу түбүндө семетей туурасында гүлчоро ок жетпеген тулпарларын шартылдата бастырып баратышты Қарачар кабылан кадыр жара тартчудай капталында чамынып кара варыстан қадыр кадыр илип чалчудай жан жағынан камынып алып кара куш зымырык азыр илип кетчүдөй бутун салып арбайып колдоочулары колдогон сейтек батыр каардуу балбан сарыбай менен кармаш кылып көрүүгө эсен болсо кара дөөнү ажыратып алууга башын байлап эл үчүн түмөн колду баштап келатты кезеңдин белин ашып барса келбестин таласына жетип түмөндөгөн кол өргүш үчүн токтоду кезеги менен жигиттерди күзөткө коюп семиз тайдын этинен жеп суусундугуна кымыз ичкен жоокерлер сай баарысын кермеге аса байлап суутушуп өздөрү жантайып жатып уйкуга киришти Ертесі күн барса келбесті мекен таласында эки кол тирешип турушту жоо тараптан жекеге сарыбай өзі чыккан экен сур телки менен чуратып гүлчоро баатыр майдан талаасында зыңгырап өзүнөн башканы адам катары санабай желмаянды минип чэлигип турган сарыбайга жетип барды кадимки желмогуздун уулу эр сарыбай сен болсоң гүлчоро деген мен болом алды кийинин ойлоп иш кылган баатыр адам кем болбойт каарланып чыр салып мынча неге желиктиң алаңды ала качпасак казынаңды чачпасак казат ачып чуу кылып калың элин баспасак кулжуңдап чатак чыгарып бул эмне кылганың казат ачып урушсак ортодо калк кырылып эрлер өлүп жаш келиндер жесир жаш балдар жетим калар жай сүйлөшөлү баатыр жообун бер деп гүлчоро атынын тизгинин жыйып туура тартып туруп калды гүлчоронун айткан жай сөзүнө жоопко келбей сарыбай дүкүлдөп кирди күлчоро баатыр болсоң өзүңө баатырсың билген чырымды кылып кыргызды тукум курут кылбасам жалынсаң укпай кебиңди албасам сенден кегимди сарыбай болбой өлөйүн туулбай туна чөгөйүн менин ким экенимди билбей жүргөн окшойсуң кезиккенин кемирген кагышканын кайсаган кара тажал сарыбай деген мен болом деп тоодой чокморду колго алып желмаянды санга бир салып оозунан жалын бүркүп каарланган боюнча гүлчорону качырып сала берди дене бойду дүркүрөтүп доулбас үнү дүкүлдөп жезынай үнү зыңылдап жекеге чыккандарды желиктирип жиберди жаз айыл атып жоо тартып сарыбай жакындап келип чоюнбаш менен күтүүсүз турган гүлчорону бир салды Мұндай қанду қармаштың далайын башынан өткөргөн гүлчөрө зың зың этип кенебей Сарбайдың чоюн баш менен чабышын бучкагына теңебей тұлпардың тулпардын бұрып, өлі өлөр жерін өлчөп сарбайға жетіп найза Бұл болот найза сынып кетпей түп күш болу эки екі калдактап қалдақтап, баатыр желмаяннын үстүнөн кулай турган мен баспаған қалбай мен көрбөгөн эл калбай кыйла жерди кыдырып баатырсынган дөөсүнгөн нечен балбандарды сойдум эле бирок мындай балбанды көрө элек элем чын эле гүлчоро баатыр да экен шер да экен эл айткандай бар экен деп гүлчоронун эрдигине таң калып мурдагыдай дардактабай сактанып калды камбыл туулган шерчоро сарыбайдын баш аягын жыйгызбай билегинде чалынуп айбалта менен кош туруп чапты эле башындагы туулгасы эки бөлүнүп кетти ачуусу чындап келген сарыбай карап турган пенденин тула боюн дүркүрөтүп каарланган боюнча күркүрөп чоюн баш менен уда уда токмоктоп чагылгандай чартылдап күчү улам улам ашып ташып гүлчоронун шайын бир топ оодарып жиберди жаалданган боюнча кайра качырып келип найза менен сайып өтөрдө жарданып карап турган жоокерлер жандарынан түңүлүп коркоктору көзүн жумуп кырылып кетчүдөй болуп баары тең деп деп бакырып жиберишти өйдө төмөндү башынан өткөрүп калган сейтек азапты көп тартып каржалып калган абам карысу ашып ташып турган зары күч сарыбайдын найзасы тийсе эм майып болуп калбасын кокустан көзү жумулуп кетсе айбы аткандай болуп ачык турган күнүбүз түн болбосун чаркым келсе сарыбайды жайлап канын суудай төгөйүн алышты арбын салайын сарыбайдай қордың колунан абамды ажыратып алайын оң бөйрөктүн бети деп омуртка сөөктүн тушу деп өлөр жери ушу деп сарыбайдай тажалды найза менен уруп өттү сарыбайдын капталынан жорудай болуп акбула булая түштү болот найза үйдөй болгон кара ташка тийгендей бүктөлүп жатып калды күү менен барып тийген тел кызыл очорулуп барып бар араңдан зорго болуп кетти сарыбай имериле берип аты очорулуп жыгыла турган болгон сейтекти кылыч менен кыя чаап өтөрдө бат деп бакырган гүлчөрө шаша буша суртелкиге камчы уруп сарыбайга чокмор менен жақ талаштыра тартып жиберди эле сынган сарыбайдын башы айланып есінен танып желмаяндын мойнуна өбөктөп кулай турган болгондо кошун тараптан чаап келген эки жан жөкөр жигити коштогон бойдон жөлөп таяп алып кетишти гүлчүрө жандай салып бастырып айланайын сейтек жер үстүндөгү адам мындай турсун ааламды бүтүн сором деген өртдөңгүргө найза саям деп балалык кылбадыңбы болор мезгилиң боло элек боконо сөгүң толо элек бул өңдөнгөн чочко менен беттешер чагың боло элек жыйырмага жашың толо элек болсо абаң деле далай эрди далай шерди көрдү эле нечен тажал менен кармаштым эле акыры тозоку мындай баланы жер үстүнөн көрбөдүм сарыбайга теңелсең балеге каласың айланайын сейтек каарыңды төгүп касташып капыр менен басташпа бет алышып чабышып маңдайга жазган жазууну мен эле көрөйүн деп сейтекти кошунду көздөй коштоп алып жөнөдү кошуунга баргандан тартып таң атканча коңурук тартып козголбой бутун бир сертпей алп уйкуну салган сарыбай ордунан шарт турду алдына дөбөдөй кылып үйүлгөн тамак аштын баарын шашпай кайсап бүткөндөн кийин күч кайраты мурдагыдан беш бетер ашып ташып урушарга жоо таппай турган түгөнгүр желмаянды алдырып себил тонун кийип үйдөй болгон чокморду кармап майдан талаасына жулунган бойдон кайра чыкты эр манастын тукумунун түбүнө жетип бирөөн да калтырбай күмжам кылып кыргын салып кетпесем деп кечеги аз аз жерден кем чаап калганына аябай өкүнүп көп темір темир кийинип көк болот найзаны колго алып оозунан көк жалын шыркырап арыстандай күркүрөп карап турган нече мыктымын деген баатырлардын азат бою дүркүрөп желмаянды зыргыткан боюнча майдан талаанын чок ортосуна келди сарыбайдын түрүн көргөндө гүлчоронун да санаасы санга бөлүнүп бу тажалды оюна койсок жергебизди жексен кылып элибиздин башына тозок салып көрбөгөндү көргөзөт го деп бушайман болуп кыл күрөң менен чуратып бет алдынан чыкты ажыдаардай оп тартып ай сорчудай болуп үтүрөйүп үксөйгөн сарыбай чоң үшкілді баштай турган болду бул жулунган кутургур жетер бекен түүмө агызып суудай канымды кетирет ко аалымды тартып эр болуп эр уулу менен тең болуп көк болот найза колго алып арыстандай жулунуп айкырып жоого аттанып майданда нечен салгылаштым эле албан түрлүү алп менен өзөнүн көрүп нечендин өрнөгүн алдым далайдын Қарандай кечип кан көрдүм албан түрлүү жан көрдүм каза таап өлбөдүм мындай тажалды көз ашқаны көрбөдүм жеткилең экен шумекен аламға салған, ааламга салган чуулган ыймансыз канкор сарыбай жергени өрттөп желиксе түпкө жететпейм. кылча бирөөнү таштабай кыйланы кыргын кылгыдай каардуу капыр деп калкымды кантип кас ажалым жеткиче қармаш қылып көрөйүн тағдыр басқа салғанын көрөйүн қан төгүшүп қармашып жүріп өлөйүн деп гүлчоро астындағы бұлттай учкан кыл күрөң менен чуратып сарыбайга жетіп найзаны кош колдой кармап өтті. өттү болат болот сыр найза бытчыт болып быркырап қалды телегей тең батырдығы ааламда жоқ ер гүлчоронун сайғанын сарыбай каак ордуна көрбөдү өлчөлүү жердин учу деп тақ киндиктин тұшы деп ирақ тесе қоқыстан таварсығын жарып кетсін деп сарыбай гүлчорону найза менен ұрып калды эле найзасы сексен бөлүнүп Аға қайғырған кайгырган сарыбай бұғызы талақ гүлчоро ғыйла жандан шерекен, саң сан сайып түшіріп далайғанды сойғыны жалған жалган эмес қаптатып жоны каптатып киргизбей қалын жұртуна болот қорғон чебекен кыйын кысталыш мезгилде тайгак кечүү тар жолдо жолдош кылчу эр экен өлтүрбөстөн тирүүлөй жанын кыйнап житирбей колу бутун бек байлап олжо кылып жөө айдап эли журтума алып кетчү шер экен деп көптү көргөн сарыбай күлчорого чындап эле катуу баа берип турду канын төгүп далайдын жанын кыйган неченди көргөн сарыбай ылаачындан ыктуу экен алгыр куштан мыкты экен шамдагайлык менен кара жаак чоюн менен гүлчоро баштан нары шилтеп калды шайколдогон күлчоро сарыбайдын башын, жанына жақын жолотпой унгусу болот айбалта менен уруп калды эле баштың башы ыргып сабы колунда қалды. эми сабына алтын жалаткан айбалта менен күлчоро сарыбайды койгулап кирди андан айла болбоду айбалтасы кыйрап жараксыз болуп калды шиберге койсо өрт кеткен шилтегени мүрт кеткен кыйкырып кындан чыгарса кыйкырып жоого шилтесе кырк кулачтай узарган кан ичпей куру жүрбөгөн кайрылып кынга кирбеген атасы алмамбеттен мураска калган ой куманы колго алып күлчоро сарыбайды бир салды сарыбайдын кийген тону сөксөлдүн чогу өтпөс очоору атса ог өтпөс уста менен тикмечинин мыктысына тиктирген ушундай кан төгүлчү кармашка ылайыктуу кие турган тон экен кылыч тешип өтө албай ойкума да кыйрап жатып калды курал жарак керектен чыккан соң бетме бет келип кыраандар ал алышты алыша албай ал кетип эңише албай эс кетип тондун баары тытылып эки көздөрү алактап эки буттары салактап каруу күчтүү эки кол көтөрүлбөй шал болуп чама чарчап түгөнүп кең дүнүйө тар болуп бир чөйчөк суу көздөн учуп бир жутууга зар болуп ааламда теңдешсиз эки баатырдын башына чоң кыйынчылык келип түштү кармашкан сарыбайга чама жетип ал жетпей шай колдогон гүлчоро эсебин эптеп таба албай эч айласын кыла албай айласы кетти чарчап чалыгып шайы кетти деген сарыбай улам күчөп тозок менен мүшкүлдү башка сала турган болду ана жан алгычтын өзүнө баланын кара көзүнө кудурет кезиктирген экен чымындай жаным чыркырап талкандай сөгүм быркырап алтындай жаным үзүлүп ачылбай көзүм сүзүлүп көрмөк болгон экемин канкор каапыр колунан өлмөк болгон экемин түпкө түптүз жеткидей түгөл кырып кеткидей деп оңой менен солк этип койбогон гүлчүрө баатыр капа болуп күйүнүп чымындай жандан түңүлүп турду мезгилинде арстан элем шерделем алтын баш аман барында кан төккүч кайда дечү элем сарыбайга кезигип каруум кетип ал кетти бул күчөнгөн капырың жанымды койбойт экен го темирлүү торго салат бейм жөн койбой чымын жанымды курмандыкка чалат бейм деп жаш кезиндегидей толуп болуп турган каруу күчтүн бири жок багыштын уулу кыяздын көргөзгөн кордугу менен запкысы сөөгүнө жетип бүгүн ал күчтөн тайып турганына күлчөрө катуу армандады аягында өкүнгөндөн не пайда деп намысына келип сарыбайдай ит менен бир өлүшө кетейин качырып найза сунайын каса жалым жеткиче қармашқыла турайын чамасы кетип гүлчоро «Чалдыр бийди дедирбей беттеп найза сайышайын деп бет алышып қалышты. бирин бири жулкушуп карсылдашып кыраандар кабыргага коюшуп катуу жаңжал кылышты ала тоону жер кылдың кыргызды бизге эл кылдың сарыбайга алыбыз жетпей турат мынча неге кем кылдың ушу сапар жараткан желме козуулун эр кылдың гүлчоро менен семетейди кара жер менен тең кылдың жан жаратып жүргүздүң ал айтып атка мингиздиң ая адамды билгиздиң сарыбайды эр кылып бизге үстөмдүгүн жүргүзүп аябай жаман күйгүздүң деп далай кандуу согушту башынан өткөргөн бирөөдөн жеңилип бирөөдөн басынып көрбөгөн семетей катуу кейип турду сарыбай желмаянга камчы семетейге жақындап келіп қарланып күүлөнүп кірді. мен сарыбай ер атым қачан болсо калк қырған эзелтен берке адатым кездешкениңди кырамын қабылғаныңды кайсаймын билгенимди кыламын кашыкканын агызбай қармашқанды жутамын ичсе канга тойбогон балекеттин Белді бекен бекем шықтым батыр батыр атам желмогоз атамын кунун қуып шықтым айкөл кандын тукуму семетей кеткен кегимди өткөн өчүмдү алууга ат арытып жер басып атайы сені издеп келдим ашуу ашып таш бастым түз түгөтүп бел бастым тулпарларды арыттым нечен эрендерди карыттым жок жерден чырды саламын атамдын кегин аламын айлыңа азапты катуу саламын өзөнүңдү бурамын өткүрлөрүңдү кырамын мыктыларыңды жоемун баатырларыңды талкалап таптакыр кырып коемун Ген қолдан бузам айлыңды ол жоғылам зайбыңды Талқалап құрам балаңды кетіремін айлаңды бүктеп салам беліңді, шөлге айдаймын еліңді. көзің ашық қалбағын арманды болып албағын. сарыбай балбандық қылды дебегін, убайым минтип жебегин бел байлаған беліңді ал бекіп жатқан жеріңді ал Өзіңі достың қол чакыр жер мол чақыр. кайраты жетсе алуучу арманды болбой эр чақыр дегениңе көнөмүн чогулуп колуң келгиче отуз күн мөөнөт беремин ишенип кой семете чыбык кармап кыямын козгобой колум тыямын отуз күнгө толгондо чын убада бүткөндө өндүрүң бузуп өрттөймүн өлтүрбөй сени кетпеймин тамыңды жыгып уратып чырпыгын кыйып сулатып башыңа балакетти саламын ачууланып айкырсам бирөөң тирүү калбайсың жалган эмес сөзүбүз жадаал кылып качырсам қырғызым сенден ал калбайт калкыңда жалғыз мал калбайт елің түгүл баш калбайт жеріңде қымындай да таш калбайт деп ашынған қанқор болса да сарыбайдын қарақылдық ақ жарған қалыстығы бар екен. баш аяғын жыйганга сарыбайга каршы тура турган калың колду топтоого О күн мөөнөт бермей болды. сарыбайдын айтқанына қату намыстанып сарыбай алса мына деп семетей чымындай жанды кечип таштады унгусу болот найзаны алып тайбуурулду санға бір салып қан ішіп жүріп, қатыққан, ғайран көк жалатыққан, сарбай сарыбай салғанда салганда қарабай тегі теги жанын аябай далайды башын жұтқан кандуу найзаны сарыбайды бет алып гүркірете сунду өлөр жердің өзі деп өлчөлүү жердің көзі деп мелчемдүү жерін туштады Ер сарыбай батырды мейлеп туруп муштады таш муштаган нэмедей найзасы түшіп түшүп быркырап калды андан айла болбогондо атадан калган келтені кара таштан бүтсө да ая ааламды сорсо да балеке шумдук болсо да өлчөлүү жердин өзү деп өлө турган кези деп аккелте менен бир койду келтенин үнү чыкканда жер жарылгандай күркүрөп уккан адамдын дене боюн дүркүрөттү ошондо тажал сарыбай кыймыл этип кылт этпейт кыйшаң этип былк этпейт көк жалыңдын келтесин бучкагына теңебейт келтенин огу кеспеген бараңдын огу батпаган жеткен шумдук ааламы бир жаралган жан экен ата кудай урган келте мен жоголуп кеткенде кундагын жарып ат басып ички сайын дат басып керектен чыгып калганбы каардуу мүшкүл көрөмбү эми чындап эле сарыбайдан өлөмбү деп семетей келтеге нааразы болуп турду кара тажал сарыбай айкырыгы тас жарып кыйкырыгы бас жарып улам күчөгөндөн күчөп желмаяндын оозун буруп жолум үйдөй чоюн баш менен семетейди төбөдөн ары басып калды кийгени көк темирден туулга кармаган калканы болбосо баатырыңдын абалы кыйын күнгө туш келет эле кайра кайрылып чапкыча шай ажал жетсе өлүүгө айла болсо жалга караан болуп берүүгө жете келип найза менен сарыбайды уруп калды муштаса доңуз өлгөн жоқ, өнөгүн жанга берген жоқ. баштагыдан чамасы ер сарыбай капырдын күчөп кетип баратат сарыбайдын заары толкуду көлдөй каары чын мүшкүлдү баштады аяламды будоңуз соруп ийе таштады мына ошондо баатырлар өлбөгөн жерде калышты гүлчоро менен семетей сарыбайды ортого камап алышты кабылганды кайсаган кара тажаал өзүмүн экөөлөсөң экөөлө өзүм татыйм жеке өрткө салса күйбөгөн оғы кеспеген мен сарыбай батырды болот найза тешпеген жан алгычтын өзүмүн эй hey, семетей hey, баатыр сага дагы кайталап айтамын Ел үрбөтүп кол жыйна тамыр досту мол жыйна берен жыйна бел жыйна бекип жаткан жер жыйна казылы чуңкур оргамда мен чалынып түшөргө темир арқан торгамда ааламды чалдым сен тургай дөө алптардын неченин кырдым сойдым сен тургай менің атым сарыбай деп Сарбайдың қайраты таш жарып гүрсілдеген доңыздың күүлөнүшү бас жарып тұрғанда қабылан түреған қордың өрттөй көзі жайнап кейіп сүйлөп коңгураган үн менен адегенде кудурет ааламды бузган шер кылды тең қылды сарыбайга ал жетпей азыркы күндө құдірет қара жерменен тең қылды деп алдан күштен тайдырып болжолсуз қасиеттен айырып Ерлік менен шерлігінің бірі жоқ, перінің кызы көк мончок алып кеткен башынан өткен жағымсыз оқуяға нараз болып тұрды. каары каттуу сарыбай талқан кылса айлымды таптырбайт го дайнымды тирүүлөй бүктөп белімде. олжо кылып элимди жалдыраған қайран журттун жагылуу отын өчүрүп жан жабылта көчүрүп қиындарды кыйратып қырғынды қызық салат Қанатам сойған атам сойгон желмогуздун уулу сарыбай кастарын тигип бу чочко ушинтип өчүн алат го деп эрендин баары күйүнүп эр семетей сейтек менен гүлчөрө баатыр минтип турганда чындап кыргын болдук деп чымындай жандан түңүлүп калың колдун маанайы түштү эки тарап эртеси кайра беттешти сарыбай мурдагыдан да катуу албууттанып жанды сууруп жиберчүдөй семетейге жакындап келип бакырып турду эр манас улуу семетей көздөгөн hey, жоом сен болдуң мен жан алгычтын биримин кармашкан жанды жутамын кан соргучтун өзүмүн төрөсүнгөн құл кыл төбөңдөн бүгүн басамын төрт түлүгүң чачамын эсебиңди табамын эл журтуңду чабамын жиним келіп кутурсам жаш чырпыктай сындырамын элиңди кара жолдой таптаймын кең ала тоо жериңди қырамын бүткүл қатыныңды айдап тул кылып байлап құлғылып, кылып жалынсаң ұқпай сөзүңдү кыйратамын беліңді. малыңды қызық көрсең жаныңды ысык көрсең айтқаныма көнгүнүң қалағанымды бергиниң айдай катын айчүрөгүңдү баш кылып тартууга бергин жүз кызды ала тоодой жеріңді бер ал жеріңді жер деген еліңді бер сары алтын баштап тулду бер гүлчородой құлды бер айтқанымды бербесең калтырбай қырам еліңді Қармашты қату салбасам атамның кунун албасам Манас жердің тукумун қалтырбай барын кырбасам Қаныңды судай төкпөсөм қабырғаңды сөкпөсөм сарыбай болбой өлейін, деп желмогуз улуу астындағы астындагы Желмаяндың желгеніне жел жетпей басқанына мал жетпей Қайратынан жан шығып айбаттанып күркүрөп адамзат пенденің азат бою дүркіреп жебеде мұрда жетип жеткен жерден семеңди найза менен уруп өттү жоого мыкты канбылшер айласын билген қамбылер, жақындаған найзаны атадан калган зулпукорду қармай калып имерип орто белге найзасын ойроның шилтеп жиберди эле найзасы кыйрап бөлүнүп жатып қалды. Аға болбой сарыбай ыкчамдык менен айбалта менен өлөр жері ушу деп мойын тушка чапмак болгондо аны да кагып жиберди мөндүрдөй кылып ок атып жамгыр кылып жаа сарыбайдын калың колу семетейди бир топ жүдөтүп айласын алты кетірмей болды. далай кандуу кармашты көргөн семетей катуу намыстанып манаста ураан чакырып сарыбайды найза менен сайды найзасы белинен сынып бул жолу аракети да текке кетти ошондо канкор сарыбай семетей баатырды келекелеп шылдың кылып эй манастын уулу бадирек башыңа салам чоң дүмөк тақыр жина қалқыңды, шақырғын бақай алпыңды қарланып қақайсам, жана жинім қармаса таш болып кетесің. кетесиң кан атаң манас менен біріксең де адыр менден өлесің. қар төгіп олықсам, жапаны қату көресің. Қармасам бүктөйм беліңді қарып қылам еліңді деп сарыбай барған сайын күчіп кетип баратты ал каапырга табылгы жақса чоқ өтпей ақ келсе атса оқ өтпей чама чаршап ал жетпей Алқынтып менген желмаянға мал жетпей айланы түгетіре тұрған болды. Қайып чал ғызы құялы куялы менен сарыбайдың қармашы. бирибизге бирибиздин керегибиз тийип қалар деп кенедей кезде кезигип ак буудай нанын чайнашып ак болоттун жалашып калкты куураткан доо чыкса элди билүндүргөн жоо чыкса айгайды артык салууга башка түшкөн мүшкүлдөн ажыратып калууга антташып гайып чалгызы куялы менен айчүрөктүн кыяматтык дос болып калган жери бар экен тозокту башка салганы келген сарыбай тажалдан бир куткарса куялы куткарат деген ой менен эч кимге айтпай бир жанга билгизбей жуманын түнүндө куркулдап учуп жер жүзүн өлгөнүнчө кыдырсам деп айчүрөк жеңең учуп чыкты алтын баш жерге киргиче эптеп издеп таап кайып чал кызы куялыга кабар берейин өчкөн отту тамызчу өлгөн жанды тиргизчү үзүлгөндү улачу чачылганды жыйначу кең көкүрөк ак пейил келишкен мыкты жан эле укумунан тукумуң бир балага кабылып ортодо кан төгүлгөн чоң жаңжал чыгып касаба калкылдап ок мөндүрдөй жаап чоң мүшкүл башка түшсө атышты арбын салып тозоктон болсо да куткарып алам деп калк аябай көп жыйылган жыйында убада берген эле деп зор үмүт менен кыз чактагы кийимин кийинген айчүрөк мунарык басып жаткан күйгөн таштагы күйүктүн белин ашып күн кетпестен мейкин талаасын басып өтүп баратып төмөн жакка көз салды жан жаныбар макулуктун баары мекен кылган ар бир өзөнүнөн суу агып жашыл болуп көйкөлүп көздүн жоосун алган табияты өтө кооз жер экен ог өтпөгөн тонду кийип ок жетпеген атты минип кырк жигитин алып құмдан кулан куудуруп буткулдагы бугудан карматып ургаачынын шери куялы салбуурундан кайтып келаткан кези ай айчүрөк маңдайында бастырып келаткан куялынын келбетине көз салып эки ийнинин кеңдигине жаркылдаган айдай бетіне кызыгып карап турду жаадай учкан жерде аттын озун тартып токтотуп куялы атынан түшүп тиген айдай жаркылдап шекер сөздөн баштап астынан чыккан айчүрөк менен кучакташып көрүшүп турду досум айчүрөк Аргим ким сурап дайыныңды биле албадым же өзүңдөн кабар болбоду Атаға чыккан ааламга арбағы кеткен далайға семете аман эсенби бе? кең кол кең таласты жердеген элиң аман жатабы добул келсе жел тийбес доочу келсе мал бербес қайның гүлчоро эсен соо жүрөбү бөлөк эл бөлөк жерде төрөлүп тоюна токсон союлуп аты сейтеп коюлган уулуң чоңоюп эр жеткен чыгаар тирүү болсо көрүшсөм деп өлүп калса кокустан куран окуп келсем деп ойлоп бир чыгына албай жүрдүм эле азыр өзүңдү тирүү көрүп шекер сөзүңдү угуп айдай жүзүңдөн аймалап армансыз болуп турамын аккуу кебиңди кийип асыл жаныңды кыйноого салып көп жер чалып азып тозгондой түрүң бар көптөгү кумурскадай жайнаган кыр жагыңда кытай журт мындан кордук көрдүңбү маңдайыңда бараңда мындан зордук көрдүңбү чүрөк жан достум сырыңды жашырбай чыныңды айта бер мурдатан айтып жүргөндөй ажал жетип өлбөсөм сенден кара жанымды аябайм деген куялынын сөзүнө жетине албай айчүрөк ичиндеги болгон мүдөөсүн ортого салды таластан учуп жердин баарын кыдырып өзүңдү араң таап отурам желмогуз уулу сарыбай деген дөө чыгып балбандарымды кыйратып келин кызымды ыйлатып эл жеримди тебелеп тепсей турган болуп турат Өзіңдін айла болобу деп сага дем байлап караан тутуп келип отурам куялы бул сөздү укканда кайып чал кызы куялы убакытты өткөрбөй кырк балбандын башчысы эр муратайга буйрук берди эле ачып көздү жумгуча сарыбайдын түбүнө жетсек дешип кас ажал жетсе өлүүгө кыз куялы балбанга каралды болуп берүүгө жоо жарагын гамдашып айчыгы алтын кызыл тууну желбирете көтөрүп керней сурнай тарттырып керикке ок дарысын арттырып кырк балбан жолго чыгууга даяр болды. куялы баштаган кырк балбан алдыртан адыр ашып бел басып албан түрдүү жер басып дарыя кечип тоо кесип жолго тыным албай чаткалды ашып кең таласқа түшүп келишти бул уақта жоонун колу таласты каптап бет алышып беттешкенин бейпайга салып далай азаматтар ажал таап жаңжалды катуу баштап чоң кыргынды салып турган кез экен ажал өлүм тооруп азап менен тозок алка жакадан алып турганда айкөлдүн уулу семетей кадимки келбетинен жазбай жоо келди деп аңтаңдап шашпай акшумкардай баркылдап калың журтка кайрылып турду о кагылайын калкым ук улуу кичүү баарың ук каары катуу сарыбайдын өрттөй жанып көк зоот кийип укмуштуудай жоо жарак менен куралданган көп колу селдей каптап кирип келди о калайык кайрат кылып ақыл эс менен иш кылып өрттөй каптаган көп колду көл дарыядай толкуган элибиз биригип токтотолу о айладайын жұртым, душмандан далай бөлініп, алдыбыз кетип алтайга көп бөлүндүк канга айга кыйлабыз кетип кыстаган душман көп болып, далайы түшті тереңге каарлуу душмандын айынан элибиз токсон бөлүнүп индустан жерине чейин чачылды кармаштан қан суудай агып зордук менен зомбулукту аябай тартып нечен жолу камчыга ченеп бөлүндүк сарыбайдай далай душман келгенде карсылдашып чабышып кан төгүлүп далай ерлер өлсө да элин жоодон сактоочу кагылайын калкым кылымдан бери келаткан ата салтын туу кылып белди бекем буугула каптаган душманды кайра сүрүп чыгууга бир кишидей тургула көкжалдын сөзүн дем кошулуп баатырдын сөзү ырас деп малы түгүл жанынан кечкен калың журт чуркурашып эл журт үчүн кара жанды аясак аскасы бийик зооурсун аркайган ала тоо урсун ак милтедин чог урсун аккелтенин огу жер урсун төбөсү ачык көк урсун сарыбайды дүү кылып бу таласка ээ кылып уйпаланып бириндеп башка тартып кордук көргүчө Қа? Қаныбыз суудай агып кырылганыбыз оң эр семетей гүлчоро баатырды жаш сейтекти белге таңуу кылып ажал жетсе өлөлү басып кирген жоо менен карсылдашып көрөлү деп дуулдашып жоону беттеп аттанып жөнөштү ок өтпөс тонду кийген сейтек жалантып кылыч байланып жоо жарагын бүт алып астындагы бууданын маңкаңдата бастырып сарыбай менен беттешкени белеске чыга келди сарыбай дөө жүргөн жерин чаң кылып кармаганын кызыл ала кан кылып кармашкан нечен баатырлардын колун кол санын сан кылып быт жытын чыгарып жер үстүн бийлегенге жеке өзүм жаралгамын деп адам аттууну теңсинбей Ая адамдын баарысын соруп жиберчүдөй гүрүлдөп жер чапчыган ач арыстандай жулудуп кыргыздан жекеге чыкчу баатырын күтүп турган экен сарыбайдай дөө менен көкжалдын уулу эрсейтек бет алышып турушуп беттешип найза сунушуп сайган найзалары ийилип чокмор баш менен чабышып турганда карап турган көпчүлүктүн дене бою дүркүрөп кирерге жер таппай чымындай жандарынан түңүлүп араң чыдап турушту жаалданган сарыбай сейтекти ті баласынтып жасынтып күүлөнүп кирди эй семете уулу чунагым кармасаң сени жутамын төбөңдөн тирүү басамын төрт түлүгүң чачамын эсебиңди табамын эл журтуңду чабамын Батырдыңды байлап құлғылып қатыныңды катыныңды тул сутып еліңді суутуп жеріңді кырып чөптөй таптаймын жаның аман қалсын десең өз жүректі айчүрөктү башкыдып тартууга жүзден қызды бер ала тоодой жерди бер элиң баш көтөрбөй келиндердей жүгініп бағынып берсін Бұл айтканыма көнбөсөң айтқанымды бербесең белиңди бес жерінен бүктөп сындырып батырыңның барын еліңнің бірін койбой қырамын оозунан чыккан көк жалын жердин үстүн куйкалап унгусу болот сабыр жез айбалтасын колго алган сарыбай астындагы желмаянды санга бир салып ороодой болгон оозун араандай ачып сейтекке жетип шилиден ары тартып жиберди эле жакасы болот жеңи жез жоого ылайыктап жасалган ок өтпөс акколпоктун айбалта тийген жери сүзүлүп сарыбайдын айбалтасы уңгусунан чарт бөлүндү тоодой манастын арбагы колдоп айбалтаны кайра кагып жиберип Сырнайза найза қолға алып сейтек қашырып сала бергенче Батырдығы ашынған балбандығы андан артық, ыкчам сарыбай сыр жебесин ала қойып катары менен төрт атты ачуусу келген сейтек манаста ураан жалтан жалтанбай беттеп қашырып сарыбайды найза менен бир сайды эле найза белінен бүктөлүп түпкүчтөй иіліп жатып қалды кийген ак олпогу болып тытылып атасын тартқан сейтек шер өлөрүнө қарабай қағышты қату салса да сарыбай ақ аккелтенин огу өтпей чамаа чарчап ал жетпей желмаянга мал жетпей тажалдығына салып құтырған көк жалдай улам күчөп баратты табият сулуулукту ченемсіз тартуулаган батырдығы андан ашқан ғайып жалғызы құялы ээликкен күлүк тұлпарларды эрендерге мингизип сарыбайдай дүү бір беттешіп қалуға екі көзі түрт болып, шаша буша таласқа жетіп, семетей жағашқан алтын түркігі ақ түшті. түшті. Алғашқы эле жолукканда семетейге ғырақы көзүн салып кыябын келтіріп, қабылан туған батырды сынай қарады. таң тамаша үлкен той өткіріп, қаралды кылып ер кылып қызматын жасап мен көптен бері самап жүрген тие тұрған эр Қайып жалдан туулуп мен құялы атқа конгону албан түрлі қалып көріп, бетме бет чыгып сайышып жүріп нечен алпты көріп, маңдайы жарық жүзі сүйкімді мындай азаматты көрген жоқ Гөп көп тамаша ойынға батып жаштықтың дооронун сүріп, құмардан шығуға бой жеткені тілек қылғаным да ұшындай ер эле деп семетейге қастарын тигип көңілі түшіп баатыр менен алсам деп ойлап кайра ал ойынан тез эле айнып айчүрөк менен антташкан достугун кыя албай ургачы болсо да нечен опол тоодой азаматтар сүрүнөн жалтанып күчүнө туруштук бере албаган куялы эмне дээрин билбей эзилип турду өзүн бекем кармап семетейге кайрылды семетей баатыр менин жайым сурасаңыз менин атам кайыпжал атаңыз манас кан менен Алтан ташқан дос экен аяшым айчүрөктөн кеп угуп айкөл шерден тукумун кастык кылып сарыбай камап жатат деп угуп кайыпчалдын элинен мыктылап тандап кол алып душманыңыз сарыбай менен кармашайын деп келдим ашып шашып көңүлүңүз жайында эместей элди бүлдүрүп калкыңызды камап турган жооңуз кайда каса ажал жетип өлбөсө басташкан жообуңузду басалы айдай катын айчүрөк арыстанынан кечирим сурап куялыны кучактап куялы курдашым қайып жалғызы сен элең акунган мен элем ежесіңді болып бірге жолдош болсоқ деп бұғдай буудай чайын чайнашып Уаданы бек қылып, антташып дос болдық Қойыбыз қойыбыз болсун олыш, ашыбыз жор жоролош асыл достым тилимди ал жоо жақадан бөр алып тұрғаны чүрі. айлабыз кетіп тұрғанда қарам болып қамап тұрған бұл елде сарыбайдын қанду чеңгелинен құтқара көр деп шаштысы кетип семетейден мурун оозунуп сөз сүйлөгөнгө бушайман болуп бир жагынан каптап кирген жоонун караанын көрүп элдин эртеңки тагдырын ойлоп башын ийип тизе бүгүп бирөөгө күнү түшүп көрбөгөн бечара айчүрөктүн айласы кетип турду аг асаба туу кылып асман жарган чуу кылып таласты өрт каптатып кез келгенин жайлап сарыбай кыргыздардын айласын катуу кетирди түндө тынып қалбастан, күндүз тыным албастан алмамбет ұлы гүлчоро семетейдин сейтеге, маңдай тескей тұрышып, мылтығатып атып жа тартып өлбеген жерде қалышып аябай былчылдашты Пейлі жұмшақ ішіген ғайып жалғызы құялы, куялы жоогу аттанар алдында атынан түшө қалып, кабылан бақай каныкей баштаған қалың жұрттан бата сурап турду о қари атам қамбақай, қаралды инем энем жыйылган ушул калың журт батаңарды алайын мыктап жаңжал салайын кандай кыраан болсо да канаты менен учат го куйругу менен конот ко кагылайын гүлчоро кайраты күчтүү жаш сейтээк кадимкиңердей кол баштап мага такоол болуп бергиле сарыбайдай тажалга жалтанбай тике барып качпай кан төгүшөлү пайгамбардай бакай карыя неченди көргөн каныкей байбиче алаканын жайып буркурашып о айланайын жараткан каардуу душман огунан капырдын муздак колунан казылган чуңкур орунан сарыбай иттин торунан куткара көр аргын кыргыз көп журтту душмандын көзүн каратып кор кыла көрбө ушундай окторулган замандын артын берип кайыпчалдын баатыр кызы куялыга өмүр берип сарыбайды жер сүздүрүп казатта жүргөн балдарга ийгилик бер Қайып жалғызы балбанға кармашка чыккан жандарга арбағы зор эр манас жолдош болып қала көр өзің көзің сала көр деп бақа екі көздүн аққан жашын сақалылды құйылтып, куюлтуп а дүйнө кеткен төрөнүн арбағын чакырып бата бергенде чуркураган көпчүлүк аға кошулушту о кадай қалың эл кең желпениш улуу журт элим калды алыста киндик кесип кир жууган боз ала болуп топуракка оонаган жерим калды алыста ооттук чакса чок өтпөс кармаш кылса кол жетпес сууга салса чөкпөгөн чокко салса күйбөгөн баатырдыгы башкача сарыбай оңой жоо эмес төшүтүктүү жер үчүн саамайы аппак эне үчүн секелек чакта достошкон айчүрөк пери сен үчүн аманат жанды кыйып желмогоз улуу капырды жер үстүнөн жоелу бакай аба өзүңүз колду баштасаңыз артын баатыр гүлчоро ардактаган жаш сейтек канатташ болуп баралы сарыбайдай тажалга үлкөн жаңжал салалы деп булчуңу бука белиндей куйругу суюк жалы пас булуттай учкан тулпарды минип ок өтпөгөн тонду кийип куялы кыз сарыбайды көздөп кан майданга бет алды айкөлдүн ак олпогун кандагайы менен кошо кийип нардай болгон буурул атты минген гүлчоро сейтекти жанына алып эриндери ээликкен арыстандары желиккен калың колду баштап ал жөнөдү санасы санга бөлүнгөн жер жайнаган кары жаш эркек аял аралаш сарыбайдай дөөлсө кең дүйнөбүз тарыбай жибек болор жүнүбүз бейиш болор күнүбүз алтын болор темириң арман качып башынан ачылар эле көңүлүң жан деп адам жаратсаң калың элдин медер туткан айкөл шердин тукумдарын аман кыл оомиин деп чуркурап баштагы кеткен бабаңдын арбагына арнап чалган бээге бата кылышты адүйнө кеткен айкөлдүн арбагына жалынган бакай о кудай сенин жолуң а деп алаша моюн акшамшаарды кынынан сууруп алып элдин алдына жетелеп келген акбоз бээнин көкүлүгү менен кулагын бириктире бек кармап жыкпай туруп башын кесип алды манастын тукумун бирин койбой кырам деп кагышкан баатыр эрлердин бирин койбой жутам деп шай колдогон шерлерди бучкагына теңебей балбандыкты баатырлыкты эпсиз чоңдукту табият ченемсиз берген сарыбай он сегиз миң ааламды жалгыз өзү билгендей арыстан сындуу күркүрөп болжолсуз көө кашка эрендерин бир бөлүп кайраты күчтүү карылуу берендерин бир бөлүп найзага камбыл таш жүрөк ыктууларын бир бөлүп кумурскадай жайнаган сансыз колду баштап келатты мерчемдүү жерге келгенде колду токтотуп зоңкулдап кыйкырып баарына буйра сүйлөдү ой калың колум уккула ажал менен өлүм азап менен мүшкүл кордук менен зордук үйүңө жатып алсаң да башка түшчү нерсе кызыл найзаңарды белендеп кылычыңарды кындан сууруп кармаштан кайра тартпай кан төгүшүп кырчылдашып урушаар мезгил келди силерге айтар буйругум айткан тилди алып баш ийбеген душмандын башына адам уккус дүмөктү салып кыйшактап кыжырга тийген душмандын боз қатыны болсо құрсағын жарып керегесинин башына батыр сынған манастың елі журтунун качанкы жинин қағып, атыбызды ұққанда ыйлаған бала сооронгондой кылалы баяғы біз көздөп жүрген куялыны караан кылып уруштун камын көрүп деп жіберген тыңчыларымдан кабар келді. ырас эле кеп болду болушам деген қатының құр кетпей жоқ катын қылып ала кетели жердин сорусун жайлап байлыгы башынан ашып турган кыргыздын төбөсүнөн басып төрт түлүгүн чачып кыздарын талап перизаада чүрөгүн баш кылып олжо кылып кетели кокту олоттон күркүрөп караган суудай агып адамдын башы топтой томолонуп ыйы менен өкүрүктөн жер жарылгандай болсун азууларын жайтып ат өлүгү тоо түшүп эр өлүгү боо түшүп талаа түздүн баары адам өлүгүнө толуп кызы талак кыргыз буга чейинки жыргап куунап жүргөн заманын бир көрүүгө зар болсун бул буйругумду укпай эки кылам дегениңерди өзүм кыргын кыламын сарыбайрым буйругун уккан көп колдун башы маң болуп турду арқансыз жіпсіз байланып тозок менен күн өтчү зор чатақ менен кеп бүтчү ишке келген турбайбызбы бул бі. каарлуу иттин колунан кайра тартпас чын жайды көрүп татым сууга зар болуп чөлдөлүп карга кузгунга жем болуп бала бакыра үй бүлөнүн кайрылып экинчи жүзүн көрбөй калганбыз го бі. деп айрымдары эртеңки жашоосунан үмүтүн үзүп зар какшаса көптү көрүп эл таанып жер таанып калган экинчи бирөөсү желпиништен чыкканда кулан кууп кыргыздын кыйласын курутуп оюбуз менен болуп сайран курабыз го деп келдик эле бирөөнүн жерин басып элин курутмак мындай турсун өзүбүздүн көргөнүбүз көр болуп эн талаада калган ач бөрүдөй улуйт окшойбуз ата бабасынан бери бирде азап чегип мүшкүлдү башынан өткөрүшүп бирде иши ордунан чыгып доорун сүрүп кандыкты күткөн бул улуу журтка бекер кабылган экенбиз жөн жай оокатын кылып бөлөк бирөөгө кымындай залалы жок бул элге арты кейін карабай тийиштик кылып дегирсиген сарыбайдын зордугуна кың албай Ажал жетип орго түшүп кыйноо тартып шорго малынган турбайбызбы анда акыл эси токтолуп тобокелге салған үчүнчүсү илгертеден эле карыялар айтышчу эле бул кыргыз дегениң түгөнгөн сайын түтөгөн өлгөн сайын өрчүгөн кыйкырык салып тоодо өскөн кырылышып жоодо өскөн эл болот деп кармаш кылып көрөлү каза тапсак өлөлү маңдайга жазгандан качып кайда кутулабыз деп чуркураган көп колу албан түрлүү ойго түшүп көңүлдөр бузулуп акылдары жетпей маң болуп турган менен он башысы ороктоп элүү башы жүз башысы бир жагынан сороктоп Ая ааламдын барысын басып алчудай дуулбастарын дүңкүлдөтүп үрөй учуруп жамгыр кылып жаа жа тартып мөндүр кылып ок атып жер жайнаган боюнча каптап келатты көп өтпөй кылкылдаган эки кол беттешип калды чокморунан чок чыгып оозун ачса от чыгып көргөн адамдын сесин алып алдындағы тоо тақымға такымга тартып жиберип аскар тоодой көрүнүп калың колдон өзгөчө бөлүнүп сарыбай жекеге чыкты майдан таласына шыққан сарыбай қарын салып бақырып, қиының кел деп шақырып жулунуп тұрды. менің атым сарыбай чындап келіп чапчысам қаншалық батыр болса да чымындай жаны чыгуучу каарданып бақырсам анча мынча жүрегі жоқ коркоктор өздөрү эле жан берчү ачууланып айқырсам тоолор урап таш кулайт толқып қармаса адам кыйрап баш құлайт қарын төгіп качырсам бір бирөөң қайтпайсың улугуңду баш кылып ажыдаардай ба, оп тартып тегіз жұтамын. жутамын эңиш қылсаң ер мына жекеге шығып қармасаң ер сарыбай мен мына жел жетпес тұлпар ат минген минген аттың куйругун жетіге бөліп шарт түйгөн кайыпчал жалғызы құялы ургаачы арстандай жулудуп сарыбайды көріп қаны қайнап жини ташып тағдыр жетсе өлүүгө желмокудулу қапырдың қалп бүлтүргөн батырдың шын жазасын берүүгө жер жайнаған қалың элди өкүм қолынан колунан ажыратып алууга бел байлап чыкты жоо жарағын шайланып кыны жоқ қылыч байланып кайра жаачу булуттай кары бетине айланып олоңдой болгон кара чачты төбөгө кынаптай түйүп көк темир туулганы башына баса кийип чанда бир ургаачы затына кылымдарда бир берилчү балбандыкты шердикти табиғат ченемсиз берген экен го Сарбайды көргенде кыжыры кайнап күч кубаты дарыядай толкуп ташып жаалданып жини келип жандай салып жетип барды кудай теңирин тааныбай нечен батыр көй кашканын бирин да бучкагына теңебей эртеден бери көргөн адамдын сесин алып майдан таласында. жаалданып тұрған сарбай мында мурда да далай кармашып ээси көнүнөн кеткис болуп калган кыз куялыны көргөндө бол құлдап бұға чейін өлім менен өмірдің барқын анча сезе жүрегі сол солкулдап чымындай жанынан чындап эле күдөрүн үздү бел байлаған беліне бекіп жатқан жерине беттеп тичу эрине жүзү қара куялы келіп қалған турбайбы кайып жалдын бул канчыгы ар качан жолымды байлап нечен жолу найзалашып абийиримди далай кетирди қара жол тойған канчык менен мындан мурун сексен жолу чабышып жанымдагы жөкөрлөрүмдүн мыкты деген алыптарымдың сансыз мыкты колумдун бір далайынан ажырап алыссам алым жетпеди эле арыстан тишім өтпөдү эле бу канчыктын дүмөгүн дайыма тартмай болдум э деп Қайра қайраттанып деміне келіп оозунан жалын шыркыратып туулдум өлдім деп качырып сала берди Астындағы тоо кызылдын карааны тоодой көрүнүп үстүндөгү сарыбайды көргөн жандын көңүлү жаман бөлүнүп жутуп жиберүүчүдөй түрүн көрүшүп карап турган көп колдун ичи уйгу туйгу боло түштү сарыбайдын кылыгына кабак кашым дебей баатырлык менен сулуулукту табиғат коштой берген экен го кардан аппак эти бар кандан кызыл жүзү бар айтийгендей түрү бар колдогону кырк чилтен коштогону сур жолборс кыз куялы чолпондой көзүн жайнатып өлүм өмүр оюна келбей алдындагы жел жетпеске оңду солду теминип оң тетири камчы уруп балбандыгы шердиги башкача көзгө көрүнүп ачып көздү жумгуча сарыбайга жетип кеп салды сарыбай мырза ар качандан бир качан ойлогонуң бузуку эл кыдырып жөн жүрбөй кан төккөнүңдү койбодуң минте берсең кутур куру акыры бир нерсенин ичинен чыгасың жай жайында жаткан момун элдин жаккан отун өчүрүп кызыл чие балдарын жетим калтырып кылмышсыз далай жандын өлүмүнө себепкер болып, ұлам кийинки жаңжалыңға катуу чыга баштады кан ичкенге тойбой кутурганыңды койбой ай ааламды буй қой деген дегенди укпадың баатыр болсоң шер болсоң эр сарыбай сен болсоң акылыңдан шашпай тур алдыңкы жерден качпай тур деп колундагы сырнайзаны бурай кармап жүрөк колко деп кулжуңдаган доңуздун кулар жери ушул деп сарыбайды уруп калды мындай қанду кармаштын далайын көрген, өкірігі тас жарған сарыбай болотай балтасын қармай қалып, найзаны тетірі қағып жиберди Астындағы тоо кызылды бір салып кап канчыгым сені деп қуялыға жалданып ач бөрүдөй жаланып Түктейіп түрү бузулуп күйген сөксөлдүн чогундай оозунан оттуу илеп чыгып чагылгандын оғындай Бір күркүрөп алды да құялы атының башын бұра тартып тойлону алгыча найза менен бир өтті өтті. ай адамға батырлығы балбандығы менен танылған қыз құялы, ажал менен өлімден коркпой сарыбайдын ұрған найзасын салып жатқан жаңжалын бучкагына теңебей қамғақ учканчалык көрген жоқ. Ұрғачыны ат үстүнөн учураса албай арманда калган сарыбай чыдабай калың бақырып бакырып Жақын бірге сырдаштар бірге өскен құрғаштар. Бір қызыққа батышып бірігіп барқар атышқан чалгынды бірге чалышкан өлімді мүшкіл оғына, қайнаған душман бірге бирге чогуу Айлан айланайын балбандар Бұлған канчыкты саялбай ал албай чымындай жаным құрылып, Аберім аштай кетмей болды, Белімден найза бөктіліп, омыртқа сөгім ороюп оң қабырғам иіліп ойрон басқа күш келді Көзім тунарып алым кетип бейталай ушул чықтан, чынын айтсам түңіліп тұрам. тұрам. сарыбай атқа қонып, алтын тажы кийгени алчайып атка қан канча казатты көрдім, нечен ажал менен өлімді көрдім. Рас ажалым кен өлбөдім, өлбөдім, дай балбанды жер үстінен көрбөдім. баатырлыгы башқаша бу кутургурду туш тарабынан найза балта менен жан жагынан жабылып куйгулап туйгунуңар сарбайды аман ажыратып албасаңар абалым кыйын деп төрт айласы кете түштү жаз айылдын огу ызылдап жанын огу жаркылдап жамгырдай ок төгүлүп сарыбай буйрук кылган соң кумурскадай кылкылдаган калың кол кыз куялыны беттеп жөнөдү канчалык баатыр болсо да куялыны жермайышкан калың кол жетип курчап аларда каптал жагы дуу болуп асман жарган чуу болуп баатырларын шерлерін, балбандарын ерлерін қаптатып, тағдыр жетсе өлім деп қыз куялы балбанға қаран болып берем деп қабыландың ұлы ерсейтек қапталынан капталынан еңке іште ер сайып еченің қатар бір сайып майдан таласын чак челекей кылып жиберди Екі қол беттешіп, қату кыргын болғанда, азууларын аркайтып ат өлігі тоо болып муруттарын сербейтип эр тоо болып нече мықты азамат жігіттер қызылғанға шөміліп колот толо қызыл қан ағып аң чуңкурдун бары өлүккө толып қалды құмырсқадай қалың қолдан найза жеп башына нечен жолы чокмор тийип айласы кетип алдантайып чындап жаннан күдөр тұрған турган куялыга сейтек барды о жеке куялы акылыңызды ұғып сөзіңізден шықпайын бир кезекті мага бериңиз тағдыр жетсе өлөйүн тұрған доңыз менен жекеге қол кулжуңдашып көрейін. есебін таб эзелки -ке кекті алайын деп күүлөнүп барган эр сейтек куялыдан кезегин алып алдындагы кулансурдун оозун буруп каарын төгүп бакырып кан атасы манастын арбағын чакырып сарыбайга жетіп, айкөл шерден калган сырнайза менен уруп өттү түгөнгүр сарыбай сейтектен сайган найзасын бучкагына теңебей кааордуна көргөн жок нечен чатак нечен чырды салып далайдын башына нече мүшкүлдү түшүрүп мындайдын көбүн көргөн каапыр тишин кычырата чайнап кан ичмеси кармап сакал муруту бириндеп кирген суудай күрүлдөп балталап башын кесем деп сейтекти качырып сала берди кара жаак булдурсун менен астындагы тоо кызыл тулпарды бучкакка тартып жиберип баскан жерин быркыратып эмчектин асты өпкөнүн тамай өзү өлө турган кези деп найза сунуп жеткен жерин өлчөп жебеден мурда жетип баланы уруп өтмөй болду сейтек көкжал артын кудай оңдой көр бабам манас колдой көр как жүрөктүн өзүдүр өкүлдөгөн доңуздун өлүп кетер кезидир деп ыкчамдык кылып бу да найза тэңді, болып, бір қырап. Ұғытпес, менен уруп өттү эки найза тең тийип бытчыт болуп быркырап сыныктары чамындыдай асманга учту ок өтпөс зооттор ыдырап кулансур менен тоо кызылдын буттары жерге батып ыргалып барып араң оңолушту ар бир балта чаап найза сайған сайын шай колдогон сейтекти карачаар кабылан капталынан чамынып қолдып, чолы көк жаларыстан арыстан туурасынан камынып алды жагынан сур жолборс сарыбайды жеткилең тосы оң жагынан жыйырма адам сол жағынан жыйырма адам сейтекке кошулуп сарыбайга найза сайып жүрді. Қармашам деген кан өлүп кагышкан эрдин баары өлүп баатырсынган эр өлүп неше мықты шер өлүп бет алып пенде барбаған, құдайға да мойын бурбаган кутурган сарыбай баатыр сейтек менен жан салғылашты салгылашты балтасынып быркырап сабы колдо калганча кылыч қырап, бір быркырап қабы қолды калганча чабышып қандағай менен ок өтпөс тондор кат катынан бөлүнүп башынан ылдый куюлган кара кан коюндарына толуп колу буттун баарысы кыймылдабай шал болгончо кармашты ан астындағы астындагы буудандар тоо менен кулан қызыл кызыл ала канга боелуп өпкөсү көөп солуктап куюлган тери бакайы тарса тамчылап кирпигинен тартса жыгылчудай болуп теңселип араң далайды көрген мытаан сарыбай мынтип отырса, оң таппасын біліп, тоғызылдың озын тартып жылуы сөзден баштап қармашты убактылуу тоқтатып тұруға мөнет сурап сейтекке кайрылып тұрды мен сарыбай болғаны нечен батыр, нечен жоо менен кармашып жүріп өлбөдүм кайраттуу сендей балбанды баатыр жер үстүнөн көрбөдүм кармаш қылсаған төккен төккөн Белгілі ұғырғыз белгилүү кыргыз элине көк зоу темирдей чебекенсің. экенсиң сейтек баатыр талыкпас элем талыдым чабышып жатып чалықтым, күрешіп жатып күбүлдүм Бүгін жандан түңүлдүм Қанекенің чын болса айтқан сөзгі көніңіз, жети күн беріңіз, жокерлерім, жоокерлерим баатырларым балбандарым менен ақылдашайын. Хандан кейін тиешелүү жообумду берейін. өйдө төмөндү байқа элек жаш сейтек сарыбай мұтамдың айтқанына көніп, жети күн беріп қойды. койду жаштығынан пайдаланған пайдаланган алдындағы тоғызылдың ерін кызылдын эрин алып жайдактатып салып баймактатып аркыраган мұздақ желдин оғына таң ачсын деп аса байлатып салды өзү түмөндөгөн колду башкарган жоокер башчыларына тиешелүү тапшырмаларды берген соң аккан кыны жазданып ок өтпөс тонду ай карасынан жамынып кандуу кармашта катуу чарчап чалыккан еме сунган бутун тарта албай жумган көзүн ача албай жети күнү болгуча алп уйкуну салды жети күндөн кийин ойгонуп тоодой кылып ийүлүп алдына келген жети күндүк тамак ашты чыпчыргасын коротпой түгөлү менен аймады «Чоқ баш тийип жанчылып калган эки каруусу айбалта жеген башы белі бели чыдатпай ооруганына кейиген сарыбай чын чынына келгенде бала сейте эр экен тең экен кылымда мындай жок экен эрдикке салып эптеп дала эрлер менен баатырлардын сазайын колуна берип ааламды оюмдагыдай титиреттим эле акыры мындайды көргөн жок элем ата бабасын тарткан болжолсуз баатыр тура қармашты қату салып борына найза қағып таш талқанын шығарып айлын кырып олжо алып кызыкты салбасам деп жердегі балбандығы батырлығы ашынған эме намысына келіп кетті. Салдырған төлгөсүнөн көргөн түшіннен чочуп бир аз қарабай. болгонуна карабай тоо кызылды минип зұлпы зулпукор кылычын байланып жоо жарағын алып қайраты менен қары көріп тұрған адамдың сесин алып деген қолын баштап қайра қазатқа кірді жерге жарык тийип таң кашкайып сүргөндө кароолго койгон жигиттерден жоонун келе жаткандыгы жөнүндө сейтекке кабар жетти бир чай кайнам убакыт өтпөй эки жоо кайра беттешти баатырдыгы башкача балбандыгы бир канча эбегейсиз эрдиги ашкан мыкты шердиги менен аты ай ааламга тараган буруму башка бото көз моймолжуган ур жүздүү көөдөнү кең жайык төш көркөмү сулуу кара көз кыз Құялы болот найза колго алып сөйлеті атқа атқа минген келбеті қолды қолды таң астындағы жел жетпеске камчы басып жекеге шыққан сарыбайды беттеп жөнеді. жекеге сейтек чығауы деп күтіп тұрған сарыбай құялыны көріп, қыжыры қайнап, кесир сүйлөп бақырықты салды қаншық қан келдің бе илгертен бері зорлық ургаачынын жолулық бардык күчүң сал бақ, кезегиңди ал бейбак канчык балбан угуп ал сендик бар экенин жакшы білесің. сайып жыксаң зордугуң сая албасаң найза менен аялуу жериңден илип абийириңди төгүп азабыңды берип көрбөгөнүңдү көр кыламын бейбак деп сарыбай кезекти куяалыга берип тоо кызылдын оозун буруп тоодой болуп заңкайып туруп берди Сарыбайдың айтқан сөзіне жаны шайған құялының қара көзі чоқ болып, ичи башы от болып күйіп намысына ғату келеп, улуксунган сарыбайды ұзынынан салуға кектеген кегин алуға бүткіл ой санасын бұрып, күч қуатын бөліп, құдайға жалынып қанатасы ғайып кайыпжалдын ураанын шақырып, бұлттай учкан жел жетпестин оозун кое көк аскадай мелтіреп. күтіп тұрған Сарыбайға найза ұрды куялынын найзасы быркырап сынып сарыбайдын кийген зооту ыдырап эрден көчүгү бұлтайып үзөңгіден буту тайып көзү кетип алақтап буту кетип салақтап алдындағы тоо кызылдан кете жаздады бул канчыктын найзасы сайсөөгүмдөн өтті ғой чучуғыма жетті го деп Сарыбайдың бир азға мууну бошоп жүзүнөн қан сөөлү качып кубарып қайрауың оңолду сарыбай тажал найза деп қалаған жерге урсун деп катуу кармаш қылсын деп алдындағы жел жетпестин оозун буруп баягы айдай жүздүн нуру жоголуп құялығыз кыз бойынша боюнча канга тойбос сарыбайдай көзөлгө кезегин берип турду каарланган сарыбай кандим болгон ит экен найзасы сынган эжемдин курал жарагы жогунан пайдаланып караан түндү салып жүрбөсүн эр мүчөлүү эжекем эбегейсиз телегей тең экен теңирсиген чочкону тебелей турган кез экен найза берсем колуна каарланган капырдын бир эсебин таап капкайда жинин кагып чоң кызыкты салат го деп бир чети санааркап бир чети сарыбайдын ушу жолу күнү бүтөрүнөн үмүт кылган сейтек астындагы кулансурду чураткан боюнча куялыга жетип пил терисинен каптатып көлөкө жерге сактатып тийген жери тилинген душмандын шилтенген кылычы кесип өтпөгөн кармаганга эптүүрөөк колдон тайып кетпеген айкөл манастан калган кадимки сыр найзаны колуна карматты болот найза колго тийгенде куялынын телегейи тегиз болуп кубанып эр сейтекке ыраазы болуп жалынып турду баатырлыгың шерлигиң чын болсо кезегиңди алып аңтаңдап артка качпай ақылдан тайып шашпай кийин соң арманың ичиңде қалбағадай мыктылап найза сайгының деп ак бугудай даңкайып көргөндүн көөнү бөлүп о дүйнө кеткен айкөл шердин арбагы колдоп кырк челтен кыдыр илияс тегеректеп де атынан жылуулоп кандуу кармаштын алдында алтымыш ердің күчү келіп, қанчалар менен кармашып кан төгүшкөнгө салгылашып телегей тегиз нечен мыкты эрлерди көргөн куялы зың зың этип кенебей эр сарыбай балбанды теңевей теңебей купта бет алып кезекти берип турду Сақал муруту бириндеген сарыбайдын қары бетіне айланып қарап тұрған адамдың азат боюн дүркүрөтүп қамансынды қамынып, арыстандай көзі жайнап ердің үстүнкү қашы деп өйді кетсе жүрегінің башы деп өлөр жердің өзі деп алмасынды сындуу жарып өтөр беті деп қанша батыр болса да алжаңдаған катындын өлөр жері ұшыл деп қаражақ бұлдырсын менен астындағы тоғыз жылдың етін ачынта санға басып алды да күркүрөгөн бойдон куялыны қан жыттанған көк найза менен ұрып қалды. найзаның найзаның быт жыты чыгып бөлүнүп қыз арыстан орынан козголуп та қойбой сарыбайдын сайғаның бучкагына теңебей қайра шылдыңдай сөз sarı vay vatır, kezegini dağılıp asmanda tüşürüp cüverçü döyüp olup gerilip naiza saydın. Emi arkı berkini aytıp kınk тартып kaçınkı tartıp kılt etpey, batırlığın erligin çın bolsa aytkan sözgü gönüp, ekinci gezekti berginin. Kuyalı kızdın sözüne kuyukası батырды sarı vay batırda kuday vurup, өзү tüyüne calgı zözü cüdü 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 он сегиз ааламды оодарылтып ордунан опот кылып койчудай сөзгө келбестен эр кезегин бербестен кара жаак айбалтаны кармап колго имерип айбуйга келтирбей камынтпастан кыз баатырды карсылдатып сабап жиберди кепке сөзгө келбей эр кезегин бербей чабышты баштаган сарыбайдын кылык жоругун мурдатан билген куялы катуу нааразы болуп жанынан кече таштап жаңжалды катуу баштады Қачырып найза сайышып қалаған жерге малышып чоқмор менен чоқыдан ары чабышып жаз айыл жа тартып Қылча жанын аябай Қылға байлап ташташып сол солк Балталаса бұлқ етпей этпей қан етпей Қылыш тасса кыңк етпей арманы жоқ тытышып Екі батыр тажабай қызыл күгүнгө чейин бычылдашып урушту сарыбай ай аламды сураған мен сарыбай батырмын Қайып чалдын сетер ала тұрған қатыным деп бар үніменен тегерекке тегерекке бар қырап, алды да Чағылғандай чартылдап ач айқырық, дуу салып айғайлаған чу салып баштағыдан күчөп куяалыны кайра качырып кирди сарыбай чочконун сөксөлдүн чогундай күйгүзө айтқан кеби куялыга жаз айылдын огундай катуу тийди сөөктөн жеткен сөзгө көңілі муздап кыш болуп жүрөгү сыздап муз болуп эрдин кесе чайнап кайраты ашып ташып алдындағы буудан менен адамча сүйлөшүп кирди жаныбарым жетпес айбан да болсоң ташып кенедейден кезиктим эле бута бою ор келсе бұйды албастан чуркаган буудан элең жаныбар башыңды череге сала көр кагышарым сарыбай катуу арыш ала көр айкырып найзам албасам айгай тартып салбасам алда таала мени урсун кыйшалаңдап кылт койсоң бер жагына булт койсоң жаратканым сени урсун деп антташкан куялы жел жетпеске камчы уруп маңдайынан качырып келаткан аскар тоодой сарыбайды дене бойдогу бардык күчүн жыйнап туруп кубулу болот сырнайза менен өпкөнүн тушуна уруп өттү күү менен бир топко чейин барып жел жетпестин оозун тартып қайра келсе сырнайза сарыбайдын кіріп екі далының ортасынан ортосунан короюп чыга екен. экен ботала болып чаңда жатқан сарыбай суру алчудай сырнайзаны мыкчый екі көзі көзү чекчейип өтіп кетті. кетти боло тийип өпкөмдү чама чарчап алып кетип кызыл канга бөлөнүп түшіп тұрамын токсон өлім болсам да найзаысайчу ууздардын сендей канкор кыздардын сексенин катын қылғамын» деп көкжал сарыбай өлім алдында жаны чыга жан талашып жатса да жан соогалап жалынып жібергендің орнына елдешпес душманын уу сөзіменен менен жүлүнүнө жеткирип жатты сарыбай мырза баатырлыгыңа шерлигиңе салып ай барысын айдап жүрүп буй жазыгы жоқ, далай момун адамды жесир мене, мене мене менен жетимди бакыр менен мискинди баатыр менен балбанды кутурма жиниң кармаганда көрбөгөнүң көр кылдың элимди эркин кондурбай эрки менен болтурбай нечен жылы жоолап алты атаңдын кеги барча нечен азаматтарды өлтүрүп нечен жаш келинди тул кылып кара кийгизип кан жуткурдуң өлөрүңдө дагы жөнөлбөй оозуңду тыйбай тажаалдык кылдың өз убалың өзүңө деп Құмсарып тұрған кыялы сарыбайдын денесіндегі найзаны бұрап-бұрап суруп алды эле тоодой болгон денесі далаға чейин жаны шықпай тыбырап жатты токсон мықты балбанға тоқойдан отын жейдіріп, тоодой қылып жақтырып, жөн жүрбігін чыр адамды мындан ары көрген күні ушундай болсын деп сарыбайдын сөгін өрттеп гүлүн асманга сапырып жиберишти Оқоро түйген чылбырды мойнына арта салышып Алдындағы минген аттарын туура тартышып қара тилди қайраған кан алдында сайраган көптү көргөн көзү көрөгөчү акылга мыкты чечени акыл ийлеп сөзгө келип калк чогултуп кол жыйнап колдун баарын мол жинап арқаны жоқ жиби жоқ түмөндөгөн көп қолды. сарыбай деген зор шығып малдай айдап келди жұрт бүлдіріп ел эл чоң чоң жалды баштап эл жұрттың барын зордықтап қаны қарын чачып буйрук қылып турса қайырылып качар ал такалуудан тайғылған жоқ, жок жүз адамга бир адамды башчы кылып айдап кайран элдин шорподой шорун кайнатып каяшаяк айткандарды койдой кырып таштады сейтек баатыр элдин муңун угуңуз бөлө албай жаткан энчи жок ачууңузду тыйыңыз сарыбайдай доңузду чалкасынан салдыңар чабыш кылып сойдуңар кенедей бизде жазык жок чалыша турган чама жок сүмбөй алдыда турган көп колду эл журт кылып алыңыз сарыбайд доңузга үчөшүп жазыгы жок элди бөөдө кыргынга учуратпай кашыкканын бериңиз деп кол кушуруп турушту аларга кошулуп журттун камын жегени балбандары шерлери акылдуусу эрлери баары катар багынып сейтектен жооп күтүп калың кол былк этпей турду аштыгын айдап чөбүн чапкан кыш камын көрүп жанын баккан жаш карысуна карабай жөн жатқан элди жөн койбой эл чабам дүнүйө менен ач көздүгү ашынган канкор сарыбай баштап келбесе калың элден не жазык деп сейтек баатыр санаа тартып сабыркап турган колго кечирим берди кандуу майдан сарыбайдын өлүмү менен бүтіп, токтогонуна эки тараптан келген калың кол катуу сүйүнүшүп эли жерине тарашты төрткүлдүн төмөн жагына төрө манастын тиккен бағына арурудан қалбай албан түрлүү жан чоғылып, тофраған калк жыйылып келишип куялы менен сейтектин урматына чоң той өткөрмөй болушту үзүлгөндөр уланып чачылгандар жыйналып күйгөн жүрөк басылып түнөргөн кабак ачылып дартка даба табылып каардуу сарыбай дөөдөн кутулдук деп бакай абаң өзү башында туруп казынаны аштырып қалған каткан дүнүйө мүлктү келген элге кур койбой баарына текши тараттырды жетим жарды карып менен мискинге дүнүйөнүн көзүнө карабай майда жандыктан да аябай бөлүп берди азууларын аркайтып өркөчтөрүн зоңкойтуп өрдөктөй мойнун койкойтуп кыпкызыл нарлар казысы карыш бээлер союлду кой козуга эсеп жеткен жок Елдің көңілі жайланып той аяқтап қалғанда айкөл шердің жолдошу бакай барбалақтап барбалактап қалын жай қалта қыбыланып бет алып айын қалай қалық құялы кызым сейтек тұйғының баш сары Құрқылдаған сарыбайдай құп келтіре жайладық. Айлан айын балдарым арманы арылбас қағылайын алды алдыда боло тұрған чоң азап тозоктон ажыратып алдыңар силердин көмүрүңөр алтын болсун өмүрүңөр узун болсун маңдайыңарга бак консун мингениңер алтын так болсун душмандын жолу тар болсун душманга каршы кандуу кармашка чыкканда айкөл манас арбагы силерге жолдош жар болсун кармашкан душман басылсын кабагың күндөй ачылсын кандуу кармашка чыгып алыска сапар жүрсөң баа бетин ата колдосун касташкан жооң жоюлуп эгерим эки болбосун қара қылдық ақ жарған қалыс болғын калкыңа бул айтқан сөз бірің емес миңиңе ушул турган жалпыңа мен, деп қолын көтөрдү жалпы тұрған көпшілік чуркурап бата беришти Бақай сөзүн бүткенден кейін, Қыз құялы елге қайрылды. Қағылайын қалайық калайык касташканыңар сарыбайдүүнүн сөгі өрттөлүп күлі көкке кө сапырылды еліңерде эми түбөлүк тынчтык бола тұрған болды. менин да елі журтум бар касташкан жоом дагы бар элибиз алтын қазып күн өткөрүп оокат кылчу эле жерибизге кызыгып көзүн арткан андан көп эл бас ер болбос элдүү киши кем болбос дегендей елімден санам чыдабай турат эгерде сілерге еп болса уруксаат берсеңер элге қайтсам деген ойым бар, деп өтініп турду қарап тұрған көпшілік көпчүлүк айланайын қылған қылған кызматың кыяматка чейін айтыла тұрған сөз болды. Өркөнің өстін елі жұртың менен аман бол дешіп, қайрадан бата беріп жиберишти куялы кыз андан соң ордоға кіріп кеткен семетейге барып жолықты семетей баатыр кече ак буудай нанын шыған, келеме шарып кармашкан антыңызда болуңуз бел байлаган белим өзүңсүң таңда мақшар күнүмдө каалап тийчү эрим өзүңсүң эми екі күндүк дүйнөгө көп кызыкпай эл журтума жетейин мага уруксат этиңиз деп экөө бөлүнүшүп кете албай кайра кайра кол кармашып турушту антташканы семетей ардактуу досу айчүрөк менен коштошуп жан жөкөрлөрүн ээрчитип жел жетпеске уда уда камчы кыз куялы желпинишке жүрүп кетти сарыбайды өлтүргөндүн урматына өткөрүлгөн тойдон бир топ убакыт өткөндөн кийин бакай карыя каныкей байбиче баш болуп семетей менен гүлчоро айдай жеңең айчүрөк бу дүнүйө тарып сапарыбыз карып өлө турган кезибиз келді. Бұл жерде көбүрөөк турганыбыз күнөө болор андан көрө буга чейин адамдын буту баспаган эл журт угуп көрбөгөн жерге кетип калалы дешип мурда кондуруп койгон айлы жок сапарынын дайны жок өнүп өскөн эл жерин таштап өмүр бою тапкан ташыган дүнүйө мүлкүнө кайыл болып колдоруна бир чырпык кармабай алдыларына салып бир чычкак улак айдабай белгисиз сапарга аттанмай болуп эли журтун чогултушту эрбакай менен каныкей элибиздин куту эле семетей менен гүлчоро добул келсе желтийбес доочу келсе мал бербес тажаал келсе жан бербес бизге бекем чебе кыдыр чалган жерибиз кетип кылым журтка бел болгон белибиз кетип асылдардан ажырап башка көзгө чапса баш көтөрбөс көлүк болор бекенбиз душман курчап келип өлүм менен өмүр көзүбүзгө көрүнүп ал жакадан алып кысталыш башка түшкөндө качырып кайрат бере албай өлүк болор бекенбиз бирөөнүн тилин бүрө албай бирөөнү бирөө көрө албай баш көз болгон бирөө жок бир шумдук күнгө туш келебиз го курган бакай каныкей гүлчоро менен семетей айкөлдүн зайыбы айчүрөк аттың дүйнө жалганчы булар өлбөс болуп калсачы деп чогулган эл чуркурап тегиз ыйлап эртеңки күнүн ойлоп саруулап санаа чегип турганда кайраты тоодой кайран шер семетей сөз баштады улуу кичүү кары жаш эже жеңе карындаш баарыңар мында турасыңар белиме бел болуп кара мылтык карс этсе кажыбай жоого кирчүлөр билеги жоон таш жүрөк пил мүчөлүү эрендер акылга дыйкан көптү көрүп көп жашаган улукман ак сакалдуу карыңар бабалардан калган мурапы жалпы кыргызмында турасыңар ойлоп көрсөңөр опосуз экен бул дүйнө улуу журт силердей элди таштап жайкышы жайлап кыштап жашоонун ырахатын көрүп жүргөн ата бабадан калган жерди таштап сапарыбыз карып көзүбүз жайнап кеткибиз келбей турса да бу күнүмдүк кызык дүйнө менен аргасыз коштошуп барса келбес жерге түбөлүк жол тартканы турабыз айланайын калың журт башыңдагы суусар бөрүктү кимдер ыргап кийбеген бак дөөлөт башта турганда кимдер дуулап жүрбөгөн киндигим кесип кир жууган ала тоодой касиеттүү жеримди душмандан коргоп жетеси жок душманды жергеге жакын киргизбей очогорумду октоп беттегенин жок кылдым казынаңарга сары алтын мүлктү жыйнап өрүшүңөрдү жай кылып өндүрүңөрдү малга толтурдум бээжинди бузуп туу беттешкен жоого чуу салган атам шер менен ак калпактуу кыргызды атадай болуп сакташкан картайганда қамбақай абам сапарга жүрмөй болду тай кунандай тебишип талашып эмчек эмишип да баш кошуп биттей кезде бириккен атасы алмамбеттен бері кыргызга адал кызмат кылып кайратынан кара кытай жүрт журт жазганып кайрылып кармаш кыла албай нескарадай канынан айрылтып экинчи кыргызга келгис қылған, болоттой өткүр гүлчородой шер кетмей болду беш аркар жылдыз баткыча беш жолу туруп емізген, таманын ташқа тилдирип таластан качып барып каргадай жалгыз бал үчүн курман кылам куу жанды деп қаралу башын туғылып жүріп, жүрүп төркүнүндө өстүрүп акыры аман эсен мени силерге кошкон энем каныкей жүрмөй болду сапарга атам байкуш бел куда болуп башында биттейинде бириккен өзүмүн көңүлүм түшүп каалап зайыбым перинин кыздарындай ажарынан жамбасада да айчүрөк биз менен сапарга кошо баратат айланайын калайык топурак буйруп жер бүткөн жерге сапар баратам кирсе чыкпас кайран баш көргө кетип баратам күн түгөнүп суу бүтүп асыл жанды алдаға бергени кетип баратам жаман жакшы өткөн иш болсо бирөөңөргө сөзүм тийсе башкаңарга тилим тийсе кечирип айланайын журт аман болгула деп бир азга үнү каргылдана түшүп семетей баатыр сөзүн андан ары шерибиз кайра келбейт деп белиңерди бошотуп көөнүңөрдү бузуп көзүңөргө жаш албагыла эртеби кечпи баскынчы басып жоо келсе айкырып найза сунуучу маңдайлашып беттешип жазасын колго бере турган каарланса топ бузуп тагдыр жетсе оқ учуп силерге арка бел болор сейтегиңер бар бабам бакайдын тукуму бай тайлахтын уулу бар семетейдин сөзүн бакай улап кетти айланайын эл журт жер жер болып адамзат жаралганы ата бабалардан бирөө жарым артта қалып түбөлүккө жерге тутка болгон эмес атаң өлсө тайлақ бар қомы жерге калабы деген илгертен қалған сөз бар Гөк жалыңар семетей кетсе дагы артында сейтектей азамат уулуңар бар бел байлаған белиңер бар бекип жатар чагыңар бар ынтымагыңар бекем болып ойлогон оюңар бир болсо араңарда арамыңар жок болсо Бір кишинин тегерегіне бірігіп, айтқанын дегенін екі дебей аткарып қысталыш жерде өзүңөр ақыл акыл салып қырғыз үшін баарыңар бірде күйіп жанып тұрсаңар, сырттан бирөө даап келе алабы баягыңардай эле ынтымагыңардан жамбағыла деп бақай бабасы ақыл кеңешин айтып беш берен эл менен бастырып сапар тартып кеткен бешпери менен ыйлап сыктап коштошуп шар бөлүнүшүп кете албай далайга чейин кучакташып жашоонун буйругун аткарбаска айла жок экен аягында суп, боз ала болуп ел журт қалып қалышты. көпчүлүк туылдап тарап кетпей бир азга тымып туруп калышты эле арасынан көптү көргөн аксакал карыя сейтек баатырга кайрылды о айланайын сейтек о дүйнө сапар кеткен көк жалдын ордуна сейтек калды деп ак калпактуу кыргызга туу болуп убал сообу болсо мойнуна алат деп белгилүү шердин тукуму бир өзүңө бел байлап ушул турган көпчүлүк өзүңдү караң кылып турабыз башыбызга түшкөн оор кайгыны чоң мүшкүлдү кыйын ишти кара кытай манжуулар укпасын ушакчыдан барган келген ар кимден кыргыздын беш мыктысы сапар кетти деп угуп төбөбүздөн басып үчүн алсам деп Қату мүшкілді салып қайғы қападан сыртқары ең еркін жатқан бирөөгө тырнақтай залады жоқ әл журтубузду басып кіріп талап кетпесін. Еме сейтек балам төрөсүнөн айрылып өлбей житпей қайғырып, эртеңки күніміз қандай болады деп санарқап тұрған элдин екі тизгин бір чылбырын өз қолыңа алғының ел милдетім мойнуңа алып журтту баштап қанаттуға кактырбай қайраттуға чаптырбай ата бабаңнан келе жаткан алтын тажыны кийип алтын такты минип эртеңки күнүбүз кандай болот капыстан кирген жоодон калкыңды сактагыдай бол балам деди эле көпчүлүк да карыянын сөзүн туура көрүп чуркураган боюнча бата кылып жиберишти көп өтпөй туш тарапка ат жеткен жердин баарына кабарчы жиберилип ар уруунун мыктылары кошуна элдин кандары бектери жыйналып таласка жакын айылдардан жалгыз жарым киши калбай бүтүн чогулуп сандаган нечен деген төрт түлүктөн мал союлуп айта жүрчүдөй чоң той өткөрүлүп сейтекти бүткүл аргын кыргызга кан көтөрүштү таласты жердеген сейтек баатырдын далай жерге даңкы угулуп пейилибизге жараша кудайыбыз кош колдоп берип манастын арбагы колдоп тууруна туйгун атасы манас айкүлдүн дал өзінде болды деп қалай қалқы қуанып батырлығы менен айбатынан аңдышып жүргөн душмандары астына даап келе албай ел журттун көңүлү жайланып тынч жашоосун өткөрүп жатышты